Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу абалар, агалар. Мен дагы ушул Жеңиш иним келиптир. Мына ушул чыркырап чыркырап кыргыз жерлери, кыргыз тоолору деп чыркырап жүргөн, анча мынча запкы тарткан азамат жигитибиз. Я тааныдыңарбы силер? Мына көрдүңбү, Тилекмат, эл тааныбайт, жер тааныбайт. Эл тааныган азаматтар бар, эл сыйлаган азаматтар бар. Ошол Тилекмат Куренов деген жигит, мына көрүп атасыздар. Кээ бир учурда айтып каласыздар: мен барайын дедим эле, көчөдө милиция туруптур. Милициясын да көрдү, торун да көрдү, темирин да көрдү, баарын көрдү. Бирок эр азаматтын эр азаматтыгы ушунда турат: ал каалагандай жашайт, каалаган жерине барат, каалаган жеринде олтурат, куюп койгон жуугундун эмес, өзү каалаган, тандаган тамакты жейт. Мына Сагынбек Момбеков деген мырзаны жакшы билесиздер. Жолкунуп жана чыдабай кетип, ушул жака чыга калды. Эмнеге? Адамдын жүрөгү күйбөсө, анын жашоосу жашоо эмес. Жүрөк күйгөнү үчүн ушул жерге чыдабай чуркап, туйлап, жанагы тулпардай болуп жер тепкилеп, менин эки ооз сөзүм бар, туура сөздү айта алганың айт, айтпаганың жөн олтур деген сөздү бул киши дагы акын. Мына нечен жылдан бери ушинтип какшап келатат. Саке, кош келдиңиз, рахмат сизге, аман болуңуз, бар болуңуз дайым. Мен эми ушул Жеңиш Молдокматов деген мырза жигит отурат. Мына бул жигит да көрөрүн көрдү, дагы да көрүп атат, дагы да көрсөтөбүз дегендер бар, күлүн көккө сапырып коебуз деген азаматтар бар. Мына кечээ мен ушул жабык жыйындагы сүйлөгөн сөзүмдүн бир да сөзүн сыртка чыгарган жок. Эмнеге? Себеп ал сөздөр коркунучтуу сөздөр. Мен ошол жерде айттым: мен душман деп мени саткандар калаар, дубалга кадап аткандар калаар, оюлган көрдүн түбүндө бир күн элиме жетпей ойлорум калаар деп какшап кеткен биздин бабалар. Аларды дагы саткандар кыргыз болгон, аларды дагы дубалга такап аткандар кыргыз болгон. Мына ошентип мыктылардын мыктысын баарын кагып келип отуруп, мына азыр Болот иним Теңир тоодон келип какшап ырдап аткандай, бир намыска жигитти, эр азамат, бир кылычка сап болчу азаматты таппай калганыбыздын бүтүндөй баары төшөктүн астында башын катып отургандардан туулгандардан тулпарлар чыкпай аткандыгы ушул. Баарын жалтак, баарын коркок, мына ушундайга алып келип койду. Мына азыр жолдун боюнда катары менен милиция тизилип турат. Эмне кылып алат алар? Кимди кармайт, кимди карайт? Эгер баарың бирдей болуп келген болсоң, эмне кылып алат? Эч нерсе кыла албайт. Эгер ушул жерде Кемпирабадтын боюнда жылдагыдай улак берет экен десе, могул жактан Кара Суунун жигиттери, бул жактан Сузактын жигиттери, бул жактан Кара Кулжа, Алайдын жигиттери могул жерге батпай калмак. Мына ушул кайгы, мына улуттун кайгысы ушул. Кайдыгерлик, коркоктук, жалтаңдык. Мына ушул эмне болсо дагы мени көрбөй калсын, мени укпай калсын деген сөз. Кээ бир учур мен ушул Жогорку Кеңештин трибунасында туруп айттым: мен Ала Тоо антына алып барып атып күйгүзүп, күлүмдү Кемпирабадтын үстүнө чачып жибер, менин чоң аталарым баскан жерге барып түшсүн менин күлүм деп. Мына ушундай, туугандар. Эмне үчүн жабык эшик артында деп айтышат? Себеп титирейт, калтырайт, коркот, чындык чыгып кетет деп титирешет. Мына бул жерде бүт баары документтер бизде бар, мен кайталабайын, убакытты созбоюн. 65-жылдан баштап баардык документтерди айтып келип, биздин бүгүн туу кылып көтөрөр бир документибиз бар. 75-жылы Кемпирабад курулушу боюнча Өзбекстан менен коюлган келишимдердин бүтүндөй баарын жокко чыксын деген чечими бар Кыргызстандын. Бүттү, ошол закон, андан беркисинде эч нерсе жок. Анан азыркылар айтат: Усубалиев күнөөлүү экен, Сүйүнбаев күнөөлүү экен, Разаков күнөөлүү экен. Алардын жасаган ишинин миңден бирин жасай албайт азыркылар. Мен кечээ да айттым, аларга тил тийгизбе, алардын тиешеси жок, алар өтүп кеткен, алар сага жооп бере албайт. Силердей сабатсыз бул өлкөдө бул бийлик болгон эмес. Бул элдин үстүндө биздин сабатыбыз жоюлган, кагаздарды көргөнбүз, билебиз. Мына азыр Акыл Айтбаев картадан көрсөтүп берди, кандай чек менен чектелген, ошол чек кыйшаюусуз калган. 91-жылы Алматы декларациясында кол коюлган, 92-жылы Өзбекстанда бул баягы чек аралар боюнча маселеге чекит коюлган, Минскиде акыркы чекит ошол жерден коюлган. Ар бир таш, ушул мамлекетте турган таш, ошол мамлекеттин ташы. Ошол мамлекетте турган самолет, учак, ошол мамлекеттин учагы, мамлекетте турган танка, мамлекеттин танкасы деп койгон. Бүттү, андан башка маселе жок. Эртеден кечке чейин КТР деген бир КТР, бул оңолбогон КТР. Бул регион ал анын баласы болуп калды азыр, өгөй баласы ошол. А тиги ЛТР бүтүндөй баш болуп, эртеден кечке чейин калп, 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 кечке калп. Мына Канышай айым, баракелде, Мамыркулова, мына ушул кыз Бишкектен ар бир пикир көз караштарды тынбай чагылдырып тургандыгы үчүн ошол КТРлардын арам оокаттары өтпөй атат. Себеп эл, сиздер альтернативдүү башка маалымат алып атасыздар. Биз ошол жерден кызыл чеке болуп күрөшүп атабыз. Тилекке каршы, мына жердеги акын туура айтты. Кечээ 90 сомго сатылып, 90 сомго добуш бергендер көп болуп атат ал жакта 90у. Ким берди ошол добушту? Биз бердик ушул жерден. Мен айыл кеңештин депутаттары карасын ушул маселени деп, Садыр Жапаровдун алдында маселе койдум Өзгөнгө келгенде. Жабык эшик артында өттү. Мен спектакль деп айттым муну. Бул спектакль бол. Бүтүндөй Кыргызстандан колдоочуларын алып келип, залга толтуруп, а деп ооз ачса, кол чаптырып шатырашатман. Биздин кээ бир Өзгөндөн аксакалдар уятсыз, намыссыз, бизге мамлекеттин жетекчилери биринчи жолу келип отурат деди. Намыс жок. Мен санап бердим. Масалиев канча жолу келген, Акаев канча жолу келди, Атамбаев канча жолу келди, Сооронбай канча жолу келди. Уялбайсыңарбы? Ошондо дагы баш жиликти жеп отуруп бата бербедиңер, билесиздер. Бет жок, уят жок. Мына ошолордун топтолуп отуруп алып, добушка коет эмеш, Кемпирабад кете берсинби деп. Ошолор чечеби Кемпирабадты? Мен айылдык кеңештин депутаттары чечсин деген сунуш киргиздим. Айылдык депутаттар дагы катышыптыр. Мына Кызыл Октябрь айыл өкмөтү уят. Бүтүндөй ааламга уят. Айыл кеңештин депутаттарына уят. Ушул айыл кеңештин депутаттарын шайлап берген сиздерсиздер. Таекем болот, жээним болот, бөлөм болот, аяшым болот. Мына ушул айылдык кеңеш, караңыздар. Сабай айылдык кеңешине таазим этем. Кароол айылдык кеңешине таазим этем депутаттарына. Куршап айылдык кеңешине таазим этем депутаттарына. Бар болсун азаматтар ошолор. Куршап айыл кеңеши 20 депутат катышып отуруп, 20 тең каршы добуш бериптир. Кароол айыл өкмөтү 17 депутат катышып отуруп, 17синин бүтүндөй баары каршы добуш бериптир, өтпөйт деп. Мына ол Кызыл Октябрь чириген. Зак басып кеткен ошол жерде. Сууга жакын. Билесиңер ошол кайсы депутаттар экен. Эми, урматтуу туугандар, мына ол Теңир Тоодон келип аткан азаматтар, Таластан келген азаматтар, Ысык Көлдөн келген азаматтар, мына Жалал Абад, Баткенден келген азаматтарга айтайын. Мына ол жер, мына ушул Кемпирабад. Тетиги суунун чети турган жерде, ошол жерде менин чоң атамдын айылы болчу. Ушул айылдардан кимдер чыккан? Могул тал теректүү болуп турган керемет айылга Болот Шамшиевдин, Төлөн Шамшиевдер аксакалдардын айылы ошол. Болот Шамшиевдин айылы ошол. Ошол биздин торгойдун уясындай болгон айылдан эки Советтер Союзунун баатыры чыккан айыл. Бүтүн Кыргызстан боюнча 12 баатыр чыкса, мына ушул торгойдун уясындай болгон жерден эки Советтер Союзунун баатыры чыккан. Мына Осман биз дайым ушундай болуп сыймыктанып, жолдун боюнда мен эстелигин куруп койдум эле. Турат. Мамасалы Тешебаев менен Осмон Жакыпов деген баатырлар ушул жерден чыккан. Торгойдун уясындай болгон 30 түтүн бар айылдан. Кана ошолордун урпактары бүгүн? Кана ошолордун урпактары, айылдык кеңеште жыйын өткөрүп, чечим кабыл алгандар? Ким келди дейт. Жанагы бир кудайдан жөө качкандар болуп калган ошо жетекчилер кээ бир учурда да. Жана Эрнис деген келип отуруп алды өзү. Эрнис сенин жүрөгүңдү жулуп алабы? УВДнын начальниги келди дейт. Э, айланайын, Азраил келсе дагы, чындыкты айтып өл деп тарбиялабады беле ата энебиз? Ошол УВДнын начальнигинен титирейсиңби? Үйүңө барып аялыңдан титирейсиң, көчөгө чыгып досуңдан титирейсиң, жумушка келип Эрнистен титире. Кечээ айыл өкмөтүңөр ким эле жанагы тепкилеп жүргөн ушул жерде? Эр жигит кайда? Ал келбейт, кайда? Мына ошол аксакалдарды ушул жерде боз үй тигип атса, боз үйдү тепкилеп, ошону бузган. Ошол ак үйдүн, ошол биздин кыргыз үйүнүн кусуру урду ошол жигиттерди. Келечеги жакшы эмес ошол азаматтардын. Мына кечээ дагы ушул Өзгөндө эл менен жолугушам деп, ал сунушту дагы жабык эшик артында болгондо мен киргизгенмин. Элге барып сүйлөшөбүз, макул деген, бирок формасы мындай болчу эмес да. Могу мындай болуп, түз олтуруп эл менен жолугушабыз дегенбиз. Жок, бекинип алып өткөрөт, жашынып алып өткөрөт. Эмне үчүн жашынат? Кечээ сессия болуп атканда бир эмес, эки жолу суроо бердим мен: кайсы форматта өтүп атат? Бир туруп парламенттик угуу деди. Анда туура эмес. Парламенттик угуу боюнча регламентте 10 күн башта материал колго тапшырылыш керек, ал жарыя болуш керек, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү маалыматты алыш керек эле. Ал болгон жок. Анан буйсуңдатып, бул комитеттин жыйыны деди. Анда комитеттин жыйыны болсо, соңку мөөнөт жума күнү колубузга документ тийиш керек эле го, кагаз. Жок, кагазды кантип талкуу кыласыңар деген маселе көтөрдүк биз. Мен жанагы микро трибунаны эки жолу урган экенмин, ушул кезге чейин колум ооруп жүрөт. Ал жердеги кызыл чекенин бир четин көрбөйсүздөр сиздер. Себеп, депутаттар жабык өтсүн деп добуш беришет. Эмне үчүн? Өз чермендечилигин эл укпасын дейт. Себеп, сүйлөгөндө кооз сүйлөшөт, добуш бергенде өлтүрүшөт баары отуруп алып. Кетсин эмес, ошолорду шайлабашыңыздар керек сиздер. Өзүңөр алып барып коесуңар, анан кетсин деп. Өзүңөр алып баргансыңар аны. Эми, урматтуу туугандар, Кемпир-Абаддын маселеси боюнча комитеттин чечими жок. Бул бир. Комитеттин чечими болгон кезде дагы бул мыйзамсыз. Бул эки. Мына Чыңгыз Айдарбеков, ушул комитеттин төрагасы, комитеттин чечимине кол койбой койду. Кол койбой жүрөт ушул жерде. Орун басары койсун деп атат. Орун басары да койбой койду. Ачыктан ачык келип, Чыңгыз Айдарбеков комитеттин төрагалыгынан кетиребиз деп 2 күндөн бери интрига болуп атат. Мына ошондуктан, туугандар, могул жердеки чыгып сүйлөгөндөр абдан туура айтты. Мен мына телефон деген балекетке кирбейм. Бирок кээде балдар жиберет, моундай сөз болуп атыптыр деп. Карасаңар, могул жерде жан баштап кымыз ичип отуруп, азамат, аягына чейин тургула, биз силер менен деп жата бергиле уктап ушул жерде. Мына Болот инимдин айтканына мен 1000% кошулам. Баленин баары ушул жерде. Баардык бале ушул жерде. Мына милиция болуп, баягы лөөлүдөн жоо чыкса өзүн чабат дегендерди. Бириңердин агаңар, бириңердин жездеңер, бириңердин тагаңар. Өтүп келатып кучакташып, өбүшүп, жытташып коюп атасыңар. Айтпайсыңарбы? Ачка калсаң дагы, арам өлсөң дагы, турбачы ушул жерде дебейсиңерби? Турба бул жерде дебейсиңерби? Дебейсиздер да. Керектүү болгон учурда биз буларды таппай калабыз. Ойгонолу, туугандар. Ойгонолу. Мына Россиянын президентинин бир жакшы сөзү бар. Мен ошону сессияда айттым. Мына согуш катуу болуп атат дейт. Эгер сиздер токтотпосоңуздар, тиги жак ядролук курал колдонот да дейт. Десе, Путин айтты, биз да колдонобуз деди. Анда аалам жок болуп кетет го десе, Путиндин сөзү бар. Угуңуздар. Угуңуздар, айрыкча ушул Тогуз Булактын жигиттеримин деген азаматтар. Россия жок ааламдын мага эмне кереги бар деди. Мен сиздерге айтайын. Биздин көзүбүздүн карегиндей болгон ушул Кемпир-Абад Кыргызстандагы суу көлөмү боюнча экинчи орунда турат. Биринчи орунда Токтогул суу сактагыч турат. 19-18 миллиард куб менен. Миллиард 700 миллион менен ушул турат. Анан тигилер айтып атат. Мен ушул жерден дагы кээ бир азаматтарга телефон чалып, ай, ой, козголбойсуңарбы десем, айтат: «Эмне кыласыз кыжалат болуп? Уюбуз суу иче берет экен. Балыкты кармай берет экенбиз. Дагы эмне кыжалат болосуз?» — деп коет мага. Качан көрдүң сен Өзбекстан ушул жерден чек ара өзгөрбөйт дегендей, мына ушул жерге келгенде мына талдардын бүтүндөй бүт баары ошол тарапка өтөт. Сен эмес, чычканың дагы өтө албайт. Көрбөй атасыңарбы башка жерде эмне болуп атканын? Мынчалык кайдыгерсиздер. Мен ошондо сессияда айттым. Эгер ушул Кемпир-Абад жок болгон болсо, мен ошол жерликмин дегеним жерге кирсин, мага дагы өмүрдүн кереги жок. Мага да жашоонун кереги жок. Ошон үчүн айтып атам мен. Эгер кокус өтүп кеткен болсо, күйдүрүп күлүмдү үстүнө сапырып койгулачы. Аллах берген өмүрдү Аллахтын өзү алат. Мусулманбыз деп отурасыңар ушул жерде. Мусулман дейт, өз жериңди коргоп отурган көзгө тозоктун оту харам дейт го. Козгобой коргобойсуң, байланайын кыргыз. Мынча уктайсың. Качангача уктайсың? Качан ойгоносуң? Качан турасың? Турганыңда эки жагыңды карасаң, эмне калган болот, кыргыз? Бизди эл бузар дейт. Эсиңиздерде бар. 95 жылдагы бизди эл бузар деген. Мына ушул үзөңгү кууш кетип баратканда дагы эл бузар деген. Эмне үчүн жок нерсени биздин бетибизге көө кылып сүртөт? Мына ушундай учурда өзүңдү карап ал деп арсылдатып коюш үчүн. Мына кечээ мен атам жөнүндө жазыптыр. Мен карабайм, окубайм, мага туугандарым айтып берди. Меңдибай деген бар эле дейт ушул жерде. Мен угуп жүрчүмүн, билип жүрчүмүн. Атам иччү эле, атам атасы машинага салбай койгон деп. Ичкен болсо машинага салмак турсун. Көчөдөн да чаап кетсең боло берет. Намаз окуп жүргөн кишиге ичип алган киши барып кучакташыш бейнамаз кылат кийимди. Абдан туура кылган менин атам. Туугандар, мындай кылалы. Мына Кемпир-Абад бул кыргыз байлыгы. Бул тогуз булактын эмес, өзгөндүн эмес. Бул бүтүндөй кыргыздын булагы. Үзөңгү кууш кеткенде какшаал тоо экен, ит байласа тургус жер экен. Эмне кыласыңар мынтип элди дүргөтүп? Деп мына Исмаил Исакович, Бекназаров, Абсамат Масалиевич, Ишенбай Кадырбеков, мен да бар белең Бектур сен, Бектур Асанов. Мына ушул жигиттер барганда бизди тепкилешкен. Колдорубузду кайрып машинага отургузган. Барып өзүңөрдүн жериңерди коргой бергиле, биздин жер менен ишиңер болбосун деген. Кеп анда маселе, кеп ошол тоодо маселе, кеп Сары Жаздын суусунда эле. Мына ошол сууну Кытай алды, эбегейсиз чоң байлыкка ээ болду. Мына ол жерди дейт, алган болсо эч нерсе болбойт экен, эч нерсе тоспойт экен дейт. Айланайын, кечээ видеосу чыкты го. Жаннат макан жойларыбызга ойландырабыз деп. Көрдүңүздөрбү ошону? Мен кечээ ушуну сессияда да айттым. Десем, Ташиев айтат, аны кыргыз оппозиционерлер жасап чыгарып атат дейт. Бул не деген уят? Бул не деген шермендечилик бул? Ошондуктан, урматтуу туугандар, ойгонгула. Ойгонгула, мен көп жолу айтам, ойгон садагам, ойгон, ойгон айланайын. Мына тепсең темирди үзүп аласың мына жерде. Мен анча мынча келип калсам, отуруң, отуруң, бир айлантырып бериң деп атка отургузганыңарда силердин кармаган колуңардан бир жума ооруп жүрөт менин билегим. Эмне деген балбансыңар силер? Торпок тартасыңар ушул жерде, улакты таштап коюп. Бирок жер дегенде, эл дегенде карасаң, ийинге кирип кетерсиңер. Не деген азаматпыз биз? Не деген азаматпыз? Мен сиздерден суранам. Урматтуу туугандар, намысыбыз дайым бийик болуп келген. Биз көпкө чейин ушундай тоготпос элбиз. Курсакты тырмап жата беребиз. Бирок бир чекке келгенде аккан сел эч нерсе болбой калат биздин жигиттердин алдында. Мына ошол чекке жеткирбегиле деп атам мен. Мен бийликке айтып атам, жеткирбегиле ошол чеке. Барсаң, эмнени айтсаң, макул дей берет экен, бата берип, шалпылдатып, бетиңден өбө берет экен деген ал дежурлар Усубалиевдин мезгилинде да болгон, азыр дагы бар. Алар өзгөрбөйт. Бирок алар өсүп келатканда артынан өздөрү менен кошо дагы бирөөлөрдү өстүрүп коюп кете берет экен ордуна. Ошол азамат, туура, фамилиясынан бери билесиз. Ошол сыяктуу болбойлук, туугандар. Мен мына Баткенден бери келген туугандарга ыраазычылык билдирем. Булар дагы азаптын азабын көрүп атат. Нарындан келген туугандарга, көгүлтүр Ысык Көлдөн келген туугандарга, Таластан келген, Кыргызстандын жети дубанынан келген азаматтарга таазим этип баш ием. Көрүп кетиңиздер, байкап сүйлөшүп кетиңиздер. Бирок ушул жерде туруп, азыр ушу Куршаптын базарында 2 килограмм жүгөрүмдү сатып алайын деп турган азаматтарга дагы рахмат. Туурабы? Мына үйүмдөн беш тоогумду сатып алайын деп турган азаматтарга да рахмат. Мына ушул жер, ай, мына азаматтар, мына Москвадан келишиптир. Жылдыз деген, мына Жылдыз деген, туруп койсоңуз. Мына Жылдыз деген азамат мына ушу Москвадан келди. Теңир тоонун кызы болот, Сокулуктун келини болот, туурабы? Ат башыдан. Кара Балтадан. Мына ушулар Москвадан келип отурат. Билет канча экен? 20 000. Мына жерде жөө басып келгенге болбой атат. Булар келди, кетти, жатты, 100 000 сом кетет. Бекер келип кеткенге мына жерге келишке кыйын болуп аткандар бар. Бирок бүгүн могул жерде жана сүйлөп аткан бирөө айтты, 3000дей калк турат деп. Биздин акыныбыз да айтты, саныңыздарга эмес, сапатыңыздарга таазим этем деп. Мына жерде отурган азаматтардын бүтүндөй баары ал сөздү укканга эмес, ошол сөзгө каршы чыккан азаматтар турасыздар ушул жерде. Сиздер бар үчүн эл бар, сиздер бар үчүн жер бар. Биз Жогорку Кеңеште дагы соңку демибиз калганга чейин ушуну күрөшөбүз. Биз ушул жерди алып калганга бардык күчүбүздү салабыз. Ушул жерден эки баатыр чыккан азамат жер, баатырлардын урпактары баатырларча жер коргогонго биз даярбыз.